кийинки сөз Кокулов Эрлан Калчароевичте. Саламатсыздарбы? Алмазбек Акымжанович, менин сөзүм Казакстан менен Кыргызстандын ортосунда чек ара Чу дарыясы боюнча өтөт, аны билесиз. Ошол жерде Казакстан тарап өзүнүн дарыясындай неметип коргоп, бетонировать этип, анан кийин 100 гектардай жерди алып атышат да бизденчи. Ошо суу агым болуп, биздин немени жээктерди жууп, 100 гектардай жер кетип калыптыр деп жакында эле Азаттыктын немеси чыкты, аны көрдүңөр. Анан кийин ошол жерде жооп берип атат. Биз деген бюджеттен жыл сайын эле ошол жерге акча которулат экен да. А эмнеге ал акча аякка чейин жетпей атат? Ушул жерде баягыда сүйлөшүп отурганда жок проблеманы проблема кылып, любой суммадагы акчаны бөлүп беришибиз керек. Биз ушул проблема бизде биринчи орунда турат. Азыр биз ушул проблеманы чечмейинче өнүгүүбүз токтоп калат деп отурабыз. А жүздөп гектарлар жерлерди коңшу өлкөгө берип атабыз. Анткени бюджетте акча жок болуп атат. Бюджеттен акча бөлүнсүн деп берилиптир, а бюджеттен акча бөлүнгөн эмес. Мындай азыркы чече турган ушундай конкреттүү проблемаларды чечкенге үйрөнүшүбүз керек да биз. Мына азыр деле корголо элек, февраль айында эле коргосо болот экен ал жерлерди. Анткени маловодье болот экен январь-февраль айларында. Ошондо эле коргосо болот экен. Дагы 1 жылды өткөрүп атабыз бизчи. Дагы канча жер агып кетет дагы коңшу өлкөгө. Ушундай биринчи проблемалар ушулар да, чек арада.